Саламатсыздар, урматтуу телегөрчүлөр. Кайрадан ово аркылуу биздин сүйүктүү биринчи улуттук каналыбыз Сырдайлык кыргыз сырларын долбоору үйүңүздөрдө меймандасыз. Привет, привет, дорогие наши друзья. И снова мы с вами сегодня в эфире национального канала и проекта Сырдайлык кыргыз сырларын. Албетте эмне демекчибиз? Биз мурунку көрсөтүүбүздө сиздер менен көрүшкөнчө дедик белек, мына көрүшүп атабыз. Эмне дейсиң асыл? Ооба, да, буквально мало же времени, да, прошло. Но я чувствую, как вы скучали. И сегодня мы поднимем вам действительно настроение. Сагынычты биз жазабыз деп коёт беле? Ооба. Так что, дорогие наши друзья, настраивайтесь на позитив и слушаем наши великолепные песни. Анда көп убакты созо бербей, сахнага Jazz Beat. На сцену приглашаем прекрасную исполнительницу, дочь татарского народа Эльвиру Рысалиеву. Билем, билем. Аткара турган ырын да билем. Гүлнара Тойгумбаеванын репертуарынан Асылзат деген жакшынакай чыгарманы Эльвира Рысалиеваны чакырып коелу. Коштоп турган Марал Бейтову тосуп алыңыздар.
Ал эми урматтуу телекөрүүчүлөр, биздин аксакалдарды чакырып коёлу, жакшынакай үй бүлө Ашраф Мамедов Азербайжан улутунан жана биздин эжекебиз акыныбыз Кайырбүбү Чолпонкулованы чакырып коёлу. Кайсы чыгарманы ырдашат болду экен? Чыгарманын аты болсо, сен болбосоң. Коштоп турган жаз битоо тоз алмында. Великого Китая. Он является доктором. И какой у него голос? А, Юрий Иванович. Албетте, Асель, өчпөс чыгарма Асанкалы Керимбаевтин сулууга деген ушул март айы бүт айымдарды куттуктайбыз. Нурус майрам бүт сүйүү жөнүндө. Демек сулууга деген чыгарма менен жең оң коштоп турган жаз бүтү. Yeah.
Kaş gezderde yay en aksi Келе көрчүлөр, чоң сүйүнүч менен Нурметовтордун үйлөсүн чакырып коёлу, Шахриёр жана Негина ата апа деген чыгарма менен коштоп турган жаз бийти. Bak benim sinatam, zor.
Урматтуу эле көрүүчүлөр, сахнага Марина Башманованы чакырып коёлу. Бул Досым Сөндөгү Наталья Дейвардап жүргөн чыгарма, анын автору болсо Гүмөндөр Абылов, Жал жалым деген чыгарма. Мария Башманова коштоп турган жаз бит алып тозу балыңыздар. Кай биздин композитор Жамиля Муратова убагында абдан сонур жазды. Бул ыр өмүр бою ырдала берет деп мен ойлойм. Бул ырдын аты эмне эле? Ак кайын. Анда Екатерина Гончарованы чакырып коёлу. Коштоп турган. Коштоп турган достук битоо. Тосуп алыңыздар. Yeah.
Giyki bizden kişinekey katışıçuğuz, kızıvız, ırçı, cüdaistka, çimpiyonka, sportsmenka, kamsamolka. De Bilgeri Ayçelik, jakşı kinoda. Sahnada jakşı çıkarma menen Esenbek Mağadanbekovtiki, söz ala kıftıkı, tan çolponum degen çıkarma. Atkar permekçi, Safiya Mazur. А сопроводит танцевальная группа «Джаз». Встречаем. Sotom bizim yoldaşıptu, cana Albina Ruskaya'nı çakırıp koyalı sahnaga, Irday Turgan çıkarması yolgalı deydi. Daima yolgup çürelü. А сопроводит танцевальная группа «Джаз». Altyazı M.K. Sen
Kurmatlı telegörçüler, sahnaga mıktı jigitibizdi çakırıp koyalı. Boy dese boy, oy dese oy, kolunan barı geled, jetmiş öner azdık kılbayt bul jigitke, Sergey Shevchenko, Kırgızdın kızdarı degen çıkarma menen. Bonday sonunurda. И, конечно же, сопроводит танцевальная группа «Джаз». Görçüler, bana vakit zımrap uçup gitti. Asel, biz sizlerimenin uzaklığa koştuşpoyuz. Emki Jolukkanga çeyin sak salamatta bolunuzdar. Bar bolunuzdar, bay bolunuzdar. Görüşkönçe. Yuri Ivanovich, как мне нравятся вот эти вот ваши слова? Бар болыңыздар, бай болыңыздар. Озуңыз қамай. Дорогие наши друзья, на этом позитиве мы с вами прощаемся, но ненадолго. Встретимся буквально скоро.